Машина айдап атабы? Таластагы жаратылыш сакчыларына жаңы кызматтык автоунаа берилди. Мындай жардамды «Альянс Алтын» компаниясы тартуулап, Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Талас регионалдык башкармалыгына «Нива» үлгүсүндөгү автоунааны белекке берди. Зарыл учурдагы бул колдоо кубаныч тартуулады. Бул «Ниванын» максаты биздин инспекторлордун тоо ташта көп кызмат болгондуктан, ал жакта рейд учурлары жана ал жактагы көзөмөл жумуштарын жүргүзүү боюнча абдан керектүү, муктаж болгон техникабыз болгон болчу. Биз өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз «Альянс Алтын» ишканасынын жетекчилигине. Бул машинанын бизге муктаж болгонубуздун себеби аябай керек болуп турган учурда келди. Ошого дагы бир ирет рахматыбызды айтмакчыбыз. Жаңы кызматтык автоунаа менен камсыздоону «Альянс Алтын» компаниясынын жетекчилиги кабыл алган. Башкы максат — жаратылыш сакчыларынын түмөн түйшүктүү жумушуна көмөктөшүү. «Альянс Алтын» компаниясы Жирүй алтын кенин иштетип баштаган учурдан бери эле экологиялык коопсуздук маселесин эң биринчи орунга коюп келет. Экология министрлигинин Талас аймагынын башкармалыгы менен чогуу иш алып барууда. Ошол кызматташууну бекемдөө максатында бүгүнкү күндө келишим негизинде «Альянс Алтын» компаниясы ушул башкармалыкка акысыз материалдык жана техникалык бекемдөө максатында акысыз «Нива» автоунаасын берип жатат. Ишенебиз, буга чейин деле иштеп келгенбиз, эми мындан ары дагы иштери албан албан ийгиликке алып келсин, экология маселеси орчундуу маселеге алып келбесин деп ишенебиз. «Альянс Алтын» компаниясы буга чейин дагы Талас областындагы медицина, күч органдары жана башка мамлекеттик мекемелерди кызматтык автоунаа менен камсыздап келген.